Кечээ келатып, машиналерди биякта жөнөтүп берем деп, өзүм башка бир машинеге түшүп алып, айланып көрүп чыгам да. Анан бул машиналер менен жүрсөм, айланып көрө албайм. Анан ошентип кечээ дагы бир машинеге түшүп алып, мына жактарды айланып, тияктарды айланып, бүт көрүп чыктым. Баягы эски биздин жерлер жок, өзгөрүп кетиптир баардыгы, а? Баардыгы өзгөрүп кетиптир. Сен башка жерге келген. Ошону айтам. Өзгөрүп кетти. Жолдор болсо кеңейип, жаңылар салынып, көпүрөлөр салынып дегендей. Эми бул дагы ошол биздин заманыбыздын өзгөргөнү, заман талабы. Мына биздин өзүңүздөр көрүп атасыңар, биз урматтуу президентибиз экөөбүз ушу колдон келишинче аракет кылып атабыз. Анан эми убакыт деген өтө берет экен, мына 5,5 жыл өтүп кетти. Дагы ушу сиздерге окшоп аксакал болгуча үлгүрүп калайлы деп аракет кылып атабыз кичине. Элдин турмушун өзгөртүп калайлы. Анан бизден кийинки муундар бизди көрүп туруп, ушундай болуп кетсин деген максат. Келечегиңер кең болсун. Жакшы болсун. Тилегиңер Партия боюнча айтып атам. А мына шаарды көрүп атасыңар. Шаар совсем башка. Вообще тааныбай турган. Башка жерлерди көрүп атасыңар. Биздин эле Жалал Абад эле эмес. Ош, Баткен, бул баардыгы эле шаар. Буягы Каракол, тиягы Нарын, биягы Талас, бар жерде өзгөрүүлөр ушундай.